Саламатсыздарбы, ынтымакка кабарлар маалымат программасы студияда Акылбек Урозматов бүгүнкү чыгарылышта. Ош шаарында гидтер жетишсиз. Гид болуунун кызыкчылыгы анчалык деле кеңири эмес. Ошто электр энергияга болгон тарифти жогорулатуу боюнча талкуу болду. Биздин электр энергетикасына бир гана акча тартыштыгыбыз бул энергетикадагы ушул электр энергиясы иштеп чыгуу жагында кубаттуулуктун тартыштыгы бар. Ынтымак теле радиокомпаниясы 17 майда КВН өткөрөт. Кыргызстан туристтик мамлекет. Жай мезгили келери менен өлкөгө туристтер тартыла баштайт. Бирок Ош шаарында аларды көрсөтүп тааныштыруучу гидтер жетишсиз, айрыкча немец, англис тилдеринде. Бул багыттагы адистерди өлкөнүн саналуу гана окуу жайлары даярдайт. Ал эми Оштогу окуу жайлардын биринде гана гид даярдоочу адистик ачылган. Ага болгон 2 жыл болду. Теман улансы кабарчыбыз материалында. Гид бул саякатчыларды аймак менен тааныштырып жүргөн экскурсовод. Бул боюнча атайын адис даярдоо өлкөбүздө жакынкы жылдардан бери эле жандана баштады. Алда Кыргызстан туристтик өлкө катары таанала баштаганда эле. Бирок басымдуу бөлүгү республиканын борборунда жайгашкан. Ал эми Ош мууда экскурсиялык гид жана котормочу адисин даярдала баштаганына 2 жыл гана болду. Англис тилин сөз түрдө окулат. Англис тилин бүткөндөн кийин, биринчи экскурсия 4 семестр окугандан кийин, кийинки 4 семестрде ошол группа 3 тилди тандайт. Бул болсо француз тили, кытай тили. Андан кийин биз айтып ойлоп атабыз азыркы мезгилде ушул жанагы дагы бир мынабы япон же түрк тилинде өткөнүн. Ошол 3 тилдин негизгисин бирөөсүн группа кайсын тандаса, ошол тил боюнча даярдайбыз. Бул кадрлардын адис катары даярдалып чыгуусуна дагы убакыт керектелет. Учурда шаарда гидке болгон муктаждык жогору, айрыкча жай мезгилинде. Алар көбүнчө өздөрүнүн гид буктары менен келишет дагы, ошол китептеринин жардамы менен башка жерлерге барышат да. А негизги кыйынчылыгы ошол бизде гидтердин жетишпестиги, же болсо ошол гид болуунун кызыкчылыгы анчалык деле кеңири эместиги да. Мээрим Кожоонова 21 жашта. Ал чет тилдер факультетинде 3-чү курстун студенти. Бул окуу жайга чет тилчи мугалим болууну эмес, гид болуу максатында тапшырган. Мында тил гана үйрөтүлгөндүктөн практика жаатында кыйынчылык жаралып жатканын жашырбады. Маданиятка аябай кызыгышат. Анан кийин биз маданиятты толук камдоо окубагандыктан кээ бир суроолорго жооп бериш да кыйын болуп атты. Анан кийин алар тарыхты, маданиятты жакшы окуу керек экен. Мээрим Кожоонованын айткандарын гид болуп иштеген Акбермет Козубаева тастыктайт. Ал чет тилде эркин сүйлөгөнү менен теориялык билиминин жоктугу аны аксатып келген. Андан улам ал атайын курстардан окуп тажрыйбасын өстүргөнүн айтат. Сөзсүз түрдө билим болуш керек, сөзсүз түрдө окуш керек да. Мындай өз алдынча гид болсо деле болот, бирок анчолук мындай качественный болбойт да. Мен ого чейин өзүм гид ал жака барып окуганга чейин мен нормально эле гидмин, мен шаарды жакшы эле билем деп ойлочумун. Бирок ал жака баргандан кийин мындай вообще көзүм ачылды десем болот да. Гидтердин жетишсиздигин Ош мамлекеттик университетинин жетекчилиги да моюндайт. Ага аталган адистик боюнча маалымат кеңири тарай электиги да себеп болууда дешет. Бул гид деген только бир гана Бишкекте даярдады. Ага дагы адамдар түшүнбөй тапшырбай жүрүштү. Ошто деле Жалал-Абадта мына Кыргызстан аймактарында жалаң жанагы англис тилин бүткөндөр иштеп, бирок толук кандуу Кыргызстанды чагылдырып бере албагандыктан гидтер жетишпейт деп айтабыз. Ош шаарындагы Ошту жана Эргисуда даярдалгандар алар гид эмес. Алар тейлөө чөйрөсүндө иштеген кызматкерлерди даярдап чыгарышкан. Мисалга алсак, ресторанда, гостиницада иштеген кызматкерлер. Жайдын келишине саналуу гана күндөр калды. Эми туристтер өлкөгө келе баштайт. Быйыл Ош шаары КМШ мамлекеттеринин маданий борбору деп аталды. Анын шарапаты менен жакынкы жана алыскы чет мамлекеттерден туристтердин жылдагыдан көбүрөөк келүүсү күтүлүүдө. Анда гидтерге болгон суроо талап жогорулайт. Назгүл Ахунова, Айбек Беделбеков, ынтымак. Премьер-министр Жомарт Оторбаев Туркияга иш сапары менен барды. Бүгүн Оторбаев түрк премьер-министри Режеп Тайып Эрдоган менен жолукту. Жолугушууда кыргыз өкмөт башчысы Сома шаарындагы көмүр шахтасындагы 280 ашык адамдын өмүрүн алган кырсыкка байланыштуу көңүл айтты. Ошондой эле тараптар Кыргызстан менен Туркиянын ортосундагы саясий, соода экономикалык, аскерий техникалык жана маданий алакаларды өнүктүрүү маселелерин талкуулады. Кыргызстан бажы биримдигине киргенден кийин Туркия менен соодасынын тагдыры тууралуу да сөз болду. Оторбаевдин Туркияга сапары бүгүн кечинде жыйынтыкталмакчы. Быйыл Ош шаарындагы бүтүрүүчүлөргө акыркы коңгуроону шан шөкөт жана мектептен сырт белгилөөгө тыюу салынды. Тиешелүү буйрукка билим берүү жана илим министри кол койгон.
Буга бүтүрүүчүлөр макул бу? Теманы Альбидан Жолой ойнотот. 25 май акыркы коңгуроо майрамын бүтүрүүчүлөр акча чыгым сарптап, ар кандай кафе, ресторандарда белгилүү адатка айланган. Ал эле эмес, кечеге кийип баруучу кыздардын көйнөгүнүн баасы да асманды чапчыйт. Кээ бир үй бүлөлөр мындай чыгымды көтөрө албашы маалым. Ошол себептен шаардык билим берүү башкармалыгы тарабынан быйылкы жылы шаардагы мектептерде сыртка чыгып белгилөөгө катуу тыюу салынды. Ата-энелердин демилгеси менен бүтүрүүчүлөрдүн каалоосу менен кафе ресторандарга барабыз деген ой пикирлер азыркы учурда Ош шаарынын мектептери арасында жок. Себеби дегенде буга чейин биз билим берүү башкармалыгынын башчысы Кимсанов Куштарбек Кимсановичтун колу менен атайын иш чара бекитип, атайын буйрук чыгарып, балдардын акыркы коңгуроо салтанаты мектептерде гана өткөрүлсүн. Эгерде окуучулар, бүтүрүүчүлөр кааласа, атайын сценарий менен мектептерде дагы мектептин базасында кечелер өткөрүлсүн деп буйрук чыгарганбыз. Ош шаарында быйыл 2000ге жакын окуучу мектепти аяктап жатат. Айрым бүтүрүүчүлөрдөн сурамжылоо жүргүзгөнүбүздө кайчы пикирлерин айткан окуучулар да болду. Өзүн көрсөткүсү келбеген Гүлина коштошуу кечесин жогорку деңгээлде өткөрүүнү каалайт. Биз 11 жыл окуп ушунча бири болдук, андан кийин ушуну аягында коштошконда сөздөрдү баягында майрамдап эми кайгылуу бүтүрбөстөн кандай шаттуу кылып бүтүрсөк аябай жакшы болмок эле. Азыр мектепте эле баягында линейка болуп деле бүтсө анда мындайча айтканда 11-класс бүтүргөнүбүз баягындай анча деле билинбей калат да. 11-классты бүтүрдү деген мааниси бул баягындай уже окуучулар уже бүттү эми алар эми башка жактар кетишет деп баягы анан баягы ресторандарда же тоолордо аягында ошол аяккы биздин аяк коштошуубуз ошол деп ойлоймун. Кээ бир үй бүлөлөрдүн капчыгына оор келип, ата энеси баласына ар кандай жол менен акча таап берүүгө мажбур. Ошондуктан чогултуп жаткан акчаны башка жактарга, мисалы балдар үйүнө жумшаса да болорун айтат бүтүрүүчү Нуриза Курсантбек кызы. Биринчиден 11-класс бүткөндөн кийин 11 жылдын ичинде ошол эле мектепте отуруп бүтүрүү кечесинде Балликада 25-инде өз ата-энелери менен бир экен. Анан өз эжекелери менен чогуу, анан көп чыгым кетирбей ошо мектептин ичинде тоскон жакшы. 11 жыл окуган окуучулар үчүн акыркы коңгуроо майрамын белгилөө өзгөчө мааниге ээ. Бирок байкоочулардын айтымында таптакыр белгилөөбөгө да болбойт. Бул 25-чи акыркы коңгуроону балдар жакшы майрамдык деңгээлде өткөрүш керек. Анткени алар ресторанда эмес, тоолордо эмес, мектептин ичинде, мектептин айлана чөйрөсүндө. Себеби дегенде бул 11-класс бесте калаарлык нерсе да. Кайрылып кайра мектепке келбейт. Ушул боюнча булар жогорку деңгээлде жогорку окуу жайларына кетишет. Бул жылы баардык билим берүү башкармалыгы бүтүрүүчүлөрдүн мектептен сыртта шаан шөкөттү алдын алуу үчүн баардык окуучуларды Борбордук аянтка же стадионго чогултуп чоң майрам өткөрүүнү пландап жатат. Альбина Жолоева, Айбек Беделбеков, Ынтымак. Бүгүн президент Алмазбек Атамбаев 18 май энелер күнүнө карата өлкөнүн баардык аймактарынан келген 18 энеге Баатыр эне ордени тапшырды. Өлкө башчысы Кыргызстандагы баардык энелерди куттуктап, адам жашоосундагы эненин маанисин белгиледи. Буга чейин президент 7 жанандан көп бала төрөп тарбиялаган 3434 энени Баатыр эне ордени, ал эми 6 бала төрөп тарбиялаган 638 энени эне даңкы медалы менен сыйлоо тууралуу жарлыкка кол койгон. 2012 жылдан тарта президенттин жарлыгы менен өлкөдө энелер күнү май айынын 3-чү жекшембисинде белгиленилет. Жаш энелерге каалаганым, жаштыгыңыздарга каалабай Баатыр эне болуп атасыңар. Ушу балдарыңардан сөзсүз өзүңөр бир сыймыктанган бир жигит кыздар чыксын. Ошо балдарыңардын жакшылыгын көрүп калгыла. Менин бу менин балам депчи мактанып калгандай болуп. Бүгүн Ошто электр энергияга болгон тарифти жогорулатуу боюнча талкуу өттү. Ага өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүнөн, энергетика жана өнөр жай министрлигинен, Ош электр мекемесинен, Ош облусунун район жетекчилери, айыл өкмөт башчылары жана шаар тургундары катышты. Эскерте кетсек, энергетика министрлиги электр энергияга болгон бааны жогорулатууну сунуштоодо. Муну менен катар социалдык керектөө нормасы деген түшүнүк киргизилип жатат. Ага ылайык, жайдын күнү 300 кВт-сааттан ашкандарга 1 сом 20 тыйын, кыштын күнү 600 кВт-сааттан ашык электр колдонгондорго 2 сом 20 тыйын төлөө каралган. Талкуу учурунда маалым болгон Кыргызстандагы керектөөчүлөрдүн 67% жайдын күнү 300 кВт-саат, кыштын күнү 600 кВт-сааттан аз электр энергиясын колдонушат. Бул көрсөткүчтөн ашкандар 29% түзөт.
Эми бул бинеден чыгып аткан 60 киловатт кышындагысы, жайкысына 300 киловатт. Бул биздин электр энергетиканы бир гана акча таштыктыгыбыз, бул энергетикадагы ушул электр энергетиканы иштөө чыгы жагында кубаттуулуктун таштыктыгы бар. Ошон үчүн биз 300 киловаттты жайында, кыштында 600 киловаттты гарантированно социалдык норма деп элге сунуштап атабыз. Бир уруш 300 киловаттты, 600 киловаттты гарантированно бере алабыз мүмкүндө 70%. Андан ашыгына биз таштыктыгы жабышыбыз керек да. Ош шаарында түнкү жарыктандыруу иштери жүрүүдө. Ушул жылдын январь айынан бери Ош шаарында 4 чакырымдан ашык жерге түнкү жарыктандыруу иштери аткарылды. Жергиликтүү бюджеттен 2 миллион сом акча каражаты бөлүнгөн. Бүгүн дагы атайын кызматтар жарыктандыруу иштерин аткарышты. Жумуш бүгүн Ош шаарынын Достук 2 аймактык кеңешиндеги Ленин көчөсүндө жүрдү. Буга чейин Абсамат Масалиев проспектисти, Шота Руставели, Амыр Темир көчөлөрүндө жарыктандыруу иштери аткарылган. Жарыктандыруу иштери ушул жылдын июнь айынын аягына чейин бүтүрүү пландалган. Жалпысынан 5000 метр жол жарыктандырылып, 100 дана светильник орнотулду. 11250 метр леп деп коебуз, жанагы электр линия электр передача дейт, коюлду. А бүгүнкү күндө мэриянын менен бирге программага киргизилген ушул Ленин көчөсүн 101000 метр жерде жарыктандыруу жүргүзүлүп жатат. Ынтымак телерадиокомпаниясы биринчи жолу кыргыз жана өзбек жаштары арасында КВМ боюнча достук фестивалын өткөрөт. 17 май күнү Бабыр театрында өткөзүлүүчү шайыр тапкычтар оюнуна калаада түзүлгөн 5 команда катышат. Алардын майрамга даярдыгы тууралуу кийинки материалда. Бемало ябрышына кара мен сени ярым сооттан бери Хазыр етип барамын машина. Болдуңбу? Бул эртеңки достук фестивалына даярданып жаткан көрүнүштөрдүн бири. Окуучулук кезинен бери адамдарга күлкү тартуулап келе жаткан 20 жаштагы Батыр Насыров жана анын Окей командасынын чоң сахнага алгачкы кадам коюшу азыр абдан толкунданып жаткан учурубуз дейт ал. Репетиция Кудай кааласа жакшы, кызыкарлуу окуялар көп болуяпты. Өзүбүз али репетицияда килоро катып алыяпбыз. Көпчүлүк сахна көрмөгөн, биз аны көрмөгөнбүз. Биринчи мата сахнага чыгышыбыз, Кудай кааласа Аллах юзумузду ярык кылса, Кудай кааласа хаммасы жакшы болот. КВН катышуучуларынын чыгышы жана сахна көрүнүштөрүнүн даярдануусуна Ынтымак телерадиокомпаниясынын кызматкерлери көмөктөшүп жатышат. Театр сахнасында кеде телекомпаниянын имаратында болуп жаткан даярдануу иштери акыркы бир айдан бери улантылып келүүдө. Иложи боорча астойдул аракет кылышкан, жүдө көп мехнат болгону көрүнүп турупту. Кечке жакын хам давам этипти биз репетициябыз. Эртеге хам тайяргалыктар болот. Ва якша шанба күнү, Кудай кааласа, биз барчаны мана ушу күлгү кечке таклиф кылабыз. Ажайып бир байрам болады үмүт кылабыз. Ош мэриясынын жаштар комитетинин көмөгүндө уюштурулуп жаткан достук КВН фестивалына Манас Ата жаштар кеңешинин КВНчилери да катышып жатышат. Мэриянын өкүлдөрүнүн айтымында мындай иш-чаралар жаштардын достук мамилесин чыңдоого чоң өбөлгө түзөт. Өзбек улутундагы жаштар мындай КВН тамашоого чыкчу эмес эле да, өзгөчөлүгү бул жерде азыр өзбек балдардын балдар эле эмес кыздары да КВН шоуга активдүү катышып аткан жери. Анан командада дагы өзбек, кыргыз, тажик, уйгур улутундагы жаштар катышып жаткандыгы. Шайыр тапкыч жаштар клубуна катышкан командалар негизинен Ынтымак фан клубунун мүчөлөрүнөн куралган. Көрсөтүүдө бүгүнкү жаштардын маселелери, дүйнөгө көз караштары, юмор менен чагылдырылып берилет. КВН достук фестивали 17 май күнү саат 13:00 башталат. Самара Халилова, Азам Бузриков, Ынтымак. Бүгүн Ош шаарындагы мектеп окуучулары жол эрежелерин сактоо боюнча акция өткөрүштү. Анда акциянын катышуучулары унаа көп жүргөн көчөлөрдө жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жайдан пайдаланууну көзөмөлгө алды. Шаарыбыздын Курман Жандатка көчөсүнүн негизги жолун 30 ашуун мектеп окуучулары күзөткө алышты. Акция 14 майдан 16 майга чейин Ош шаардык мэриясынын көмөгүндө уюштурулууда. Эскерте кетсек, Ош шаарында үстүбүздөгү жылдын алгачкы 4 айында 142 жол кырсыгы катталып, 206 адам түрдүү жараат алып, 8 адам кырсыктан каза болгон. Ош шаарына мына Домбыта, Макаренко, Араванский, Ошский районунан западный кирген. Бирок тилек каршы ал жерлерде жанагы зебралар түшүрүлө эле экен. Мына ошол себептен ал жактарга акция жасап айтабыз. Азырынча бир гана ошол Араванскийде ошо Курман Жандатка көчөсүндө гана ушундай жол эрежесин сактоо боюнча акциялар жүргүзүп атабыз. Бүгүн Оштогу Бабур театрында Америкалык Ренни Херрис Мувмент хип-хоп тобунун концерти өтөт. Концерт топтун Борбор Азия мамлекеттерине болгон жүрүшүнүн алкагында уюштурулуп жатат. Бүгүн Америкалык аткаруучулар шаардагы келечек чыгармачыл балдар борборунун хип-хоп кыймылынын өкүлдөрү үчүн мастер-класстарды өткөрүп, тажрыйбасы, чеберчилиги менен бөлүштү.
Ушуну менен бүгүнкү эфирибиз жыйынтыкталат. Бул сыяктуу маалыматтарды Ынтымак чекитке жазатынан окуп, Ынтымак радиосундагы транзит программасынан уксаңыздар болот. Алда силерди аба ырайы тууралуу маалымат күтөт. Ынтымак менен бирге болуңуздар. Саламатсыздарбы, бүгүн күндүн аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Кыргыз гидрометин билдирүүсү боюнча 17 майда республикада жаан чачын күтүлбөй, шамалдын багыты өзгөрүлүп турат, ылдамдыгы секундасына 1-6 метрге жетет. Абанын температурасы Баткен облусунда түнкүсү 9-14 градус, күндүзү 25-30 градус жылуу. Ош облусунда түнкүсү 12-17 градус, күндүзү 27-32 градуска чейин жылыйт. Жалал Абад облусунда да түнкүсү 12-17 градус, күндүзү 27-32 градус жогору. Нарын облусунда түнкүсү 2-7 градус, күндүзү 20-25 градуска чейин жылыйт. Талас облусунда түнкүсү 7-12, күндүзү 25-30 градус жылуу. Ысык Көл облусунда түнкүсү 5-10 градус, күндүзү 18-23 градуска чейин жылуу болот. Чүй облусунда түнкүсү 8-13 градус, күндүзү 25-30 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Борборубуз Бишкекте 17 майда жаан-чачын күтүлбөйт, шамалдын багыты өзгөрүлүп турат, ылдамдыгы секундасына 1-6 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсү 9-11 градус, күндүзү 27-29 градуска чейин жылуу. Ал эми Ошто 17 майда жаан-чачын күтүлбөйт, шамалдын багыты өзгөрүлүп турат, ылдамдыгы секундасына 2-7 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсү 12-17 градус, күндүзү 27-32 градус жылуу болушу күтүлөт. Сиздер 17 майга болгон аба ырайы менен тааныштыңыздар. Аны менен мен Жамиля Турдалиева тааныштырдым. Толугураак маалыматты www.ntmak.kz сайтынан алсаңыздар болот. Саламатта калыңыздар.